Маалымат сайттарынын бири Жогорку Кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевден ага карата ачылган кылмыш ишин токтотуш үчүн белгисиз жаран 160 миң доллар талап кылганын жеке блогторуна таянып жазып чыкты. Анда акча талап кылган адам жогорку кызматта отурган аткаминердин жардамчысы экени белгиленген. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы Жумалиевден арыз түшкөнүн ырастады. Эл өкүлү өзү финансы полициясы тарабынан козголгон кылмыш ишин токтотуш үчүн бир жаран акча талап кылып жатканына даттанып, 5 декабрда арыз менен кайрылыптыр. Анда шектүү опузулаган акча 160 миң доллар эмес 20 миң доллар деп көрсөтүлгөн. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине акча талап кылуу беренеси менен катталган. Териштирүүнүн алкагында шектүү кечээ күнү акчанын бир бөлүгүн алып жатканда колго түшүрүлгөн. 2020 жылдын 20 декабрында тергөө жана издөө иш-чараларын жүрүшүндө Бишкек шаарынын криминалдык милиция кызматкерлери тарабынан 2000 АКШ доллары которуп жаткан жеринен 1996 жылы туулган ТА кылмышка шектүү жаран кармалып, тергөө бөлүмүнө жеткирилди. Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 98 беренесине ылайык Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Кылмышка шектүү Бишкек шаарынын 24 жаштагы тургуну экени аныкталган. Тартип сакчыларына финполицияга эч кандай тиешеси жок экенин, акчадан кыйналганда ушул жолго барганын айтып берген. Учурда кармалган жарандын башка ушул сыяктуу кылмыштарга тиешеси бар жогу такталып жатат. Бул факты боюнча арыз ээси Жумалиев интервью берүүдөн баш тартты. Анын жактоочусунун айтымында чоң суммадагы акча талап кылуу ноябрдын аягында болгон. Ал эми кечээ кармалган шектүү Кайсат Камнерге тиешеси бар экенин тактап жатабыз дейт. Ким тараптан экенин азыр мисалы мен айта албайм. Анткени кечээ укук коргоо органдарынын кызматкерлери ал кишини кармап кетти. Мен ал менен чын айтсам алиге чейин толук аты жөнүн биле элекмин. Мен ал менен кандай десем беттештирүү өтө элек. Ошон үчүн азыр менде ал киши боюнча эч кандай толук маалымат жок. Ал бир. Экинчи маселе бул жазык процессуалдык кодексинде каралган түшүнүк бар, тергөө сыры деген. Азырынча эч кандай маалымат мен бергенге укуктуу эмесмин. Тергөө амалдары бүтмөйүнчө. Кубанычбек Жумалиев милицияга жазган арызында акча талап кылган жаран фин полициянын жаңы дайындалган жетекчисинин орун басарынын атын атаганын көрсөткөн. Аталган мекеме болсо Жогорку Кеңештин депутатынан акча сурагандар экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматында иштебей турганын, аларга эч кандай тиешеси жок экенин билдирди. Ошондой эле эл өкүлүнө карата козголгон иш боюнча сотко чейинки тергөө иштери үзгүлтүксүз жүрүп жатканын кабарлашты. Финансовая полиция Кыргызской Республики сообщает. Финансы полициясы Кубанычбек Жумалиевке карата кылмыш ишине байланыштуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын кызматкери кармалганы боюнча маалымат жалган экенин билдирет. Кубанычбек Жумалиевке карата ачылган сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат. Мекеме жарандарды туура эмес маалыматтарга ишенбөөгө чакырат. Ошондой эле жалган маалымат тараткандарга кылмыш жоопкерчилиги бар экенин эскертет. Сыймык Жапикеев экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын жетекчиси болуп дайындалганга чейин Жогорку Кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевди мыйзамсыз байып 2,5 миллиард долларлык мүлк топтогон деп айыптап, текшерүү керектигин талап кылган. Кийин эл өкүлүнө карата кылмыш иши ачылып, тергөө амалдары жүргүзүлгөн. Бирок кылмыштын курамы жок деген жүйө менен иш кыскартылган. Жумалиев мамлекеттик кызматта иштеп турганда коррупциялык иштерге аралашкан эмесмин, байлыкты адал жол менен тапкам деп Жапикеевди сотко берип утуп алган. Сыймык Жапикеев финансы полициясын жетектей баштаганда парламентарийге карата мыйзамсыз байуу беренеси менен кылмыш иши кайрадан жанданып тергеле баштаган. Өткөн айдын башында Кубанычбек Жумалиевке таандык делген Таатан Коин соода борборлорунда жана Менчик Жогорку Кожайында тинтүү жүргүзүлгөн, бирок кенен маалымат берилген эмес. Рахат Жаныбекова, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС.